Азия Мол Уйнзок соода борборунда Норуз майрамы өзгөчө шаанида өткөрүлдү. Көңүл ачуучу жай жаз майрамына бул ирет 1 тонна боорсок жана 200 литр сүмөлүк жасаган. Норуз күнү дасторконго коюлчу тамак аш чуйгундамдар соода жайдын кардарларына арналып, жык жыйма келген элге ошо замат эле таратылып берилди. Андан соң майрамга арналган концерттик программа башталды. Ар дайым өзүнүн оригиналдуулугу менен айырмаланып келген Айзамол Уйнзок соода борбору ар улуттун бийчилерин чакырган. Мында кыргыз, уйгур, казак, тажик, өзбек жана башка улуттардын салттык чыгармалары аткарылып, бийлери коюлду. İşçaranın alkağında Göngül Açuçu Jaydın imaratının altında Çakan Etna Şarça kurulgan. Anda Alagiyiz, Şırdak, Bozuy, At Çabılıkları, Aytor Ezilten beri Göçmen Kalk koldonup kelgen arğanda buyum tayımlar jarmankesi uyuşturuldu. Noruz mayramına arnalgan saltanattın negizgi bölügü bul kupondordo oynotuu boldu. Эки ай аралыгында Айзамолдун кардарлары 2000 сомдон жогору суммада соода кылып, лотереяга катышууга мүмкүнчүлүк алышкан. Бүгүнкү күндө Айзамол авиабилети кетиши менен чогуу акция өткөзүп жатат. Буга чейин ар бир калоочулар 2000 сомдон жогору эгерде сатып алган болсо, ошол барабанга алар өзү аты-жөнүн жана номерин жазып салышат. Ошондон соң бүгүнкү күндө рандом катары бул бардык сатып алуучулардын арасынан тур пакети утуп алууга мүмкүнчүлүгү болот. Бул ирет баш аягы 30га жакын белек ойнотулду. Анда 2000 сомдон 6000 сомго чейинки суммада сертификаттар тапшырылып жатты. Ал эми баш байгеге Европага бир жумалык жолдомо коюлган. Лотереянын бактылуу жеңүүчүсү Бишкек шаарынын тургуну болуп чыкты. Малика Сариева! Это для меня радостно, это моральное. Аябай толкунданып сүйлөй албай турам. Бул байге негизи кызымдыкы. Ал дайыма Азиямолдон соода кылат. Өзү ооруканада болуп келе албай калгандыктан купонду мага берген. Эми үйгө барып кубантам. Европага саякатка буйурса өзү барат. Бирок мен дагы соода борбордун туруктуу кардары болгондуктан куру кол кеткен жокмун. Бут кийимдер дүкөнүнө сертификат утуп алдым. Белектер үчүн чоң рахмат. Азиямол соода борбору жана авиабилеттер кежи агенттиги менен биргеликте Европага гранд тур ойнотту. Норуз майрамына карата 21 мартта түз эфирде биз жеңишибизди аныктадык. Бизде мындай оюндар, лотереялар ар дайым эле болуп турат. Биз көбүнчө майрамдарга карата буларды уюштурабыз. Эске сала кетсек, Айзамол Уйнзок соода борбору 31 декабрь күнү НТС телеканалынын түз эфиринде бир бөлмөлүү батир ойноткон. Өз кардарлары үчүн белектерге март болгон соода жайы мындан ары дагы ар кандай лотереяларды уюштура бермекчи. Поздравляю с праздником!